Ырчы Данияр Эрматов Айсалкын Садыбакасовага баш кошот. Бул тууралуу эстрада жылдызы Нурлан Насип социалдык тармактан кабарлады. Ырчынын үйлөнүү тою 20 ноябрга белгиленди. Данияр Эрматов социалдык баракчасынан Айсалкын Садыбакасованы бул кыз мени сүйгөнүм деп тааныштырды. Урматтуу кыргыз элим, сиздерге убада берип дайыма айтчу элем. Эгерде сүйүктүмө жолуксам эле, сиздерге өзүм сүйүнчүлөп айтам деп. Мына бүгүн ошол күндө Кудай насип кылып, сиздер менен тааныштыргым келди. Бул кыз мени сүйгөнүм Айсалкын Садыбакасова деп жарыялап, көрөрмандары менен тааныштырды. Данияр Эрматов сүйүктүүсүн буга чейин эл алдына жарыялабай жашырып келген. Эске салсак, жакынкы күндөрү интернет айдыңында Ырчыны сүйлөшкөн кызы деген сүрөттөр тараган. Ырчы Алмаз Шадаев, Ырчы кесиптештери, досторунун арасынан жалгыз гана бойдоп калгандай. Ырчы социалдык баракчасына тез арада үйлөнүүгө кыз издеп жатам деп жарыялады. Жакында жалгыз калдым, досторум үйлөнүп деп социалдык баракчасына жарыя берди. Бирок бул жарыясына жакын досу Ырчы Нурмасадыров "Коркпо, мен бармын" деп жазды. Ырчы үйлөнүүгө камданып жаткан Данияр Эрматовго жана досторуна атаандашып жатканы ачык болду.